Bir dağı minister köldö şorta kiyip kaktanıp jatkan ardı körbөйүн. Мен бул боюнча өзүм дагы чоң чара көрөм. Мен карап келатам, тияктан бери келатам атайын, 6 жарымдан бери келатам. Тургустан неге световой дейин колдонбойт асыз азыр? Эгер мен кен прокурор болгондо давно камалат болчу. Арыстан келе жатат, кара кулак шер келе жатат деп ураан чакырып, доол бас кагып, үстүнө үйрүлүп түшчү күндү карай баратабызбы? Арбаңыздар, өлкөнү башкаргандар өз мансабын өтөле бийик тутуп, кол алдындагыларга копол мамиле кылып, оройлонуп, бай манаптык мүнөзгүтүп бара жатканы коомчулуктун сынында. Чындап эле айрым чиновниктер үлкөн кызматтык үстөлүн ээлегенден кийин эле мен чоңмун деген тарезде иш жүргүзүп жаткандай эле элес калтырууда. Маселен, жакында эле транспорт жана коммуникациялар министри өзүнүн ишмердүүлүгүн Facebook баракчасына чыгарды. Сыртынан интеллигент көрүнгөн Тилек мырзанын кол алдындагыларга омуру болуп жатканына күбө болдук. Мен карап келатам, тияктан бери келатам атайын, 6 жарымдан бери келатам. Карап келатам, эчтеке ишим жок, бирлек ишим жок тиякта. Басып келатат башка. Эми 6 адамга болгонун билгиледир мен. Сал төрттө тургуш керек ал үчүн. Тургустан эмнеге световой дейин колдонбойт азыр? Жок, колдонбойт. Асфальттын баарын тең сыйып салып туруп, бүт чагын баарын тең водовоз кайакта? Эмне жок? 13 водовоз бар, суу жок. Эмнеге суу жок болот? Карабайсыңарбы, албайсыңар жакта суу. Кесирликте бар, тосордо бар, башка жерде суу жок. Иштетпейсиңер, чаң колот элдин баардыгын, бүт жердин баардыгы чаң. Суу жетет, жок суу. Алла да сууну, силер тең ошого анын карага жерсе асфальт сыйбайсыңар анан. Бүт асфальттын баарын сыйып саласыңар. 5 километр, 5 километрден асып сыйбайт белер, 10 километрден. Напрочёнун баарын тең сыйып салдылар, бүт баарын тең ыңгайсыздын баардыгы болот асыр да. Иштеген адам иштеген эле. Алтыра баштагыла. Укугу узун УКМКны жетектеп, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарын аркалаган Камчыбек Ташиевдин министрлерге каарданганын, коркутуп сүйлөгөнүн көрүүдөбүз. Биз көп иштешибиз керек. Демалуу деген бизде болбошу керек. Биздин министрлерден айрыкча көлдө шорта кийип алып, күнгө кактанып жаткан бир дагы министр болбош керек. Имейти в виду. Урматтуу министрлер, бир дагы министр көлдө шорта кийип кактанып жаткан ардык көрбөйүн. Мен бул боюнча өзүм дагы чоң чара көрөм. Дем алгыла, үйүңөрдө дем алгыла, иштегиле. Келдиңерби министр болуп, иштегиле. Керек болсо айрым аткаминерлерибиз эл өкүлдөрүн зекип, артында миңдеген шайлоочулары бар депутаттарга калың журттун атынан сүйлөгөнгө болбосун билдиришет. Кайсы бир дене мүчөңдү сындырып жиберчү мамлекеттик чиновниктерибиз дагы бар. Мен биринчи болуп кол көтөрбөдүм бе? Раз ушуну алып чыккандан кийин сөз бериңиз деп. Сөз беребиз албетте. 2 мүнөт. Ошондон азыраак сүйлөш керек. Тилим бар да эле сүйлөй бербестен. Жооп беребиз бардыгына. Жакшы, рахмат. Колумду кезебегин, колуң сындырып коём. Колуңду сындырып коём. Биринчиден, экинчиден. Жакшы, мына өткөндө урматтуу депутаттар тигин эме бербей, согласие бербей камалбай калдым. Эгер мен ген прокурор болгондо давно камалат болчу. Сактаңыздар. Еще не поздно. Булар рекомендательного характера. Сиздер өкмөт эмессиңер да ушундай аткаруучу бийликке диктовать эткендей. Сиздерди элибиз Эдил Жобаевич, эми сөз сурап атабыз. Бирге чейин берген бизди башкарганга укук берилген эмес сизгечи. Азыр мен уже чыдабай кеттим. Чыдабай кеттим. Эми силер берсиз мындай эмес силер. Силерди эл мындай деп берген, бизден отчет ал деген деп. Мен мунун отуна эмесинен тил уккандай. Сизге тил уккан жок, сунуштарын айтты. Комитетте мынакей депутаттар баарын угуп отурду. Сизди эч ким тилдеген жок. Дагы бир жолу айтайын. Эдил Жолдубаевич. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамда Жогорку Кеңештин депутаты эл шайлаган адам катары элдин жана мамлекеттин коргоосунда турат деп берилген. Ошол эле мыйзамдын 10-чу беренесинде депутат талкууланып жаткан маселелердин маңызы боюнча жарыш сөздөргө катышууга, сунуштарын, сын пикирлерин жана түзөтүүлөрүн киргизүүгө, ошондой эле Жогорку Кеңештин регламентинде каралган тартипте алар боюнча өзүнүн пикирлерин айтууга укуктуу деп берилиптир. Өсүп келе жаткан муунга үлгү көрсөтө турган мамлекеттик кызматкерлерибиз өздөрүнүн ыйгарым укуктарынан аша чаап кетип жаткан жокпу? Деги эле мамлекеттик кызматкер кандай болуш керек? Мыйзамга көз жүгүрттүк.
Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызмат жөнүндө мыйзамы 10-берене. Мамлекеттик кызматчынын этикасы бул мамлекеттик кызматчынын жүрүш-туруш эрежелерин белгилеген жана жөнгө салган ченемдердин тутуму. Этиканы сактоо ар бир мамлекеттик кызматчынын милдети болуп саналат. Мамлекеттик кызматчы сылык сыпалыгы, сабырдуулугу, принциптүүлүгү, маселенин түпкү өзөгүн терең билүүгө умтулуусу, сүйлөшүп жаткан адамды уга жана анын позициясын кабыл ала билүүсү. Ошондой эле чечим кабыл алуудагы калыстыгы жана жүйөлүгү менен айырмаланып турууга тийиш. Орто кылымдардагыдай мындай көпөстүк көз караштагы жетекчилерди министрлер кабинетинин төрагасы же президент өзү мамлекеттик кызматкердин этикасын эсине салып, этектен тартып койчу күн болобу? Же үлкөн чиновниктер келе жатканда арстан келе жатат, кара кулак шер келе жатат деп ураан чакырып, доол бас кагып, үстүнө үйрүлүп түшчү күндү карай баратабызбы? Урматтуу көрүүчүлөр, чындыкты элден жашырып жаппай, болгонун болгондой айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR кодко багыттап шилтемени басып жазылсаңыз болот. Лайк басып, сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.